Ашық дүние, ашық бейлік адамдың жанына жапа, башына барекет болот деген балаларыз. Төлеген Қасымбеков, Сынған Қылыч. Баручылар Данияр Исанов жана Чолпон Карымшакова. Билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиева кызматынан бошотулду. Кой таштагы кырдаал комиссия тобу иликтөө ишин токтотпойт. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев камакта калды. 5-чи каналдын түз эфиринде кечки жаңылыктардын топтому менен тааныштырабыз. Саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен. Билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиева кызматынан бошотулду. Тиешелүү жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койду. Маалыматка ылайык, Кудайбердиева кызматтан кетүү боюнча өзү арыз жазган. Кудайбердиева министрлик кызматка 2016 жылы келген эле. Ал министрликти башкарып турган учурда басылып чыккан окуу китептердеги, айрым документтердеги каталар жана тендерге байланыштуу бир топ сын пикирлер айтылып келген. Акыркы 2 күндөн бери Нарындын кеңеш айылында контейнер мектеби ачылышы коомчулукта чоң талкуу кууну жаратууда. Билим берүү министрин өз ыктыяры менен минтип кызматтан кетишине бир нече себептер бар экени айтылууда. Алардын бири Нарындагы мектеп окуучулары үчүн салынган контейнер мектеп кирет. Кудайбердиева министрлик кызматта 3 жылга жакын отурду. Бул аралыкта билим берүү тармагында эмне өзгөрдү? Бул суроого кабарчыбыз Кенжебай Сатымалиев жооп издеп көрдү. Гүлмира Кудайбердиева министр болуп келгенден бери каталар көп кетти. Жаңы китеп чыкса деле, форумдун аты жазылса деле, диплом, аттестаттарда деле, айтор көп жерлерде. Кызыгы Гүлмира эч качан жетекчи катары күнөөсүн мойундаган эмес. Ар дайым басмакана күнөөлүү экендигин айтып келген. Коомчулуктун көңүлүн бурган ири каталардын бири быйылкы жылдын март айында өткөн Кыргызстан менен Россия ректорлорунун форумунда трибунадагы жазуудан кеткен. Анда 13 сөздөн турган сүйлөмдөн 3 ката кетип, Кудайбердиева бул нерсени чоң трагедия кылуунун кереги жок деген сындуу пикирин билдирген. Мындан сырткары быйыл мектеп бүтүрүүчүлөрүнө берилген аттестаттарда да бир нече ката бар экендиги жарыяланып, министрлик бул жолда мүчүлүштүк басмаканадан кеткендигин айтып чыккан. Көп өтпөй Иса Ахымбаев атындагы медициналык академиянын бүтүрүүчүлөрүнө да ката жазылган дипломдор берилип жаткан айтылган. Көп өтпөй ушул эле окуу жайдын маалымат кызматы ката басмаканадан кеткендигин билдирип, дипломдор оңдолгондугун кабарлаган. Мындан тышкары кыргызстандык басмаканалардын ээлери министрликти коррупциялык иштерге айыптап, тендерлерди калыс өткөрбөй жатат деген пикирлерин айтып чыкты. Китептин бюджети 90 миллионго даярдап берип 90 миллионго. 90 миллионго болгону 2 китеп. Биринчи жана экинчи класстын математикасы Россиялык просвещение басмасынан даярдалган Морун китеби. Бул 90 миллионго биз мына 10 жылдан ашык китеп чыгарып келатабыз, министерство образования иштеп келатабыз. Бул 90 миллионго биринчи класстан 10-чу класска чейин математика окуу китебин 10 аталыштагы китепти чыгарып койсо болот. Бул баш аягы көрүнбөгөн каталардын сырткары министр айымдын иштен кетүүсүнө интернетте кызуу талкуу жараткан Нарын районуна караштуу Кеңеш айылындагы Казалы Абиров атындагы орто мектебинин контейнерлерде окуп жаткан окуучулары тууралуу маалымат түрткү болгондой болду. Анткени мына ушул чуулу окуя чыгып, кызуу талкуу башталган соң арадан 2 күн өтпөй Кудайбердиева кызматтан кетүү боюнча арызын жазган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жарактан чыккан деп 2015 жылы эле чечим чыгарып берген. Арадан 4 жыл өтсө дагы жаңы мектеп салынбай, быйыл такыр жараксыз болуп, адам өмүрүнө коркунуч жаратып калгандыктан окуучулар контейнерлерде окууга мажбур болушкан. Эми бул өкмөттүн билим берүү министрлигинин шалакылыгы деп билем да, анткени себеби муну сметага киргизип, ошо 2015 жылдан бери кыргыздын жакшы сөзү бар, бала ыйлабаса эмчек кайда деген. Мынау жерде школ жетпей атат деп, мисалы Асанабил деген коомдук фонд школдорду салып атат, ошолорго алып келип документин өткөзүп мындай аракет жасаса жакшы болмок эле да.
Интернет тармагында бул көйгөй дале кызуу талкууга алынууда. Мындан улам айрым адамдар ашар жолу менен мектеп салып берүүнү демилгелешүүдө. Илгиз деген бала чыкты, мен фундаментин куюп берем деди. Оштон Апшыкур Жураев деген дос балам 50,000 кирпич жөнөтөйүн деди. Рустамбек Совет уулу деген бар, ал 20,000 кирпич жөнөтөйүн деди. Бирөөсү чыкты, тактайын алып берем деп. Акчалай жөнөтөбүз. Ушундай жардамдары көп болот. Анан мен банктан счёт ачып батырак деди, азыр барып Ислам финансы борбору деген бар экен ушул жерде, Бакай банктын астында. Ошого барып счёт ачып келдим. Бирок бул демилгечи жарандар чоң мектеп салып берүү үчүн өтө чоң каражат керектелерин айтышууда. Ири сумманы топтой албайбыз. Андыктан өкмөт куруп бергенге чейин окуучулар кыйналбай, суукка тоңбой тургандай кылып чакан мектеп салып берип турсак деген ойлорун айтышты. Азыр активисттер тийиштүү уруксат кагаздарын топтоо үчүн жергиликтүү бийлик менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын, анын жыйынтыгы менен мектептин курулушу башталарын билдирди. Кенжебай Сатканалиев, Бакыт Кошалиев, 5-чи канал. Билим берүү темасын жана анын күнгөй тескейин түз эфирде талкуулайлы деп турабыз. Бизде студияда конокто билим берүү тармагы боюнча Серепчи Кеңешбек Сайназаров жана бир канча жыл Түркия, Жапония, Германия жана Америка Кошмо Штат өлкөлөрүндө билим алып иштеп келип, азыр Бишкекте Advanced Билим берүү академиясын негиздеп иштетип жаткан Алмаз Арапов. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Алгачкы эле суроону Кеңешбек мырза сизден баштасак, бүгүн билим берүү министри өз ыктыяры менен кызматтан кетти. Муну сиз кандай кабыл алдыңыз? Эртеби кечпи боло турган нерсе болчу деп эле кабыл алдым. Себеби баягы азыр эле сиздердин программанын ичинде дагы бир 10 жакын ар кандай учурлардын бардыгын тизмелеп айтып кетпеди. Булардын бардыгы акыркы 3-4 айдын ичинде байма-бай мынал жаңылыктардан түшпөй турган нерселер болчу да. Алмаз мырза, сиз буга чейин Түркиядан тарта АКШ, Германия, Япония сыяктуу өнүккөн өлкөлөрдө окуп келгенсиз. Кыргызстанда өксүгөн билим берүү тармагын кантип реформалаш керек? Бул жерде мен айта турган нерсем мындай да, баягы ооруну жашырса өлүм ашкерелейт деген азыр бизде ошол көрүнүп калды да. Негизинен эң негизги маселе бул жерде реформада мурда мамлекеттик деңгээлде бир визион керек. Биз мисалы үчүн Орто Азия же болсо СНГ өлкөлөрүндө билим берүү тармагында эң алдыңкы өлкөлөрдүн бирөөсү болобуз деген сыяктуу чоң бир визион керек. Анан ошол визионго жетиш үчүн албетте системанын түп тамыры менен өзгөртүш керек. Буга эң биринчиден жакшы бир команда менен кадр керек болот да. Себеп дегенде ар бир ишти ашырар бир программаны ишке ашыруу үчүн албетте эң чоң команда керек. Себеп дегенде азыр мына социальный тармактарда көп талкуу жүрүп атат. Алмаз Бешеналиев келсин же тиги келсин бул келсин. Азыр ким келген учурда деле муну өзгөртүш өтө кыйын. Бир адам менен өзгөрүү болбойт. Мунун үчүн бир команда керек, өтө чоң бир реформа жасаш керек, жаңы бир система алып келиш керек. Мына ошону менен гана бизде алдыга жылуу болот деп ойлойм да. Биз мисалы үчүн ошол өнүккөн өлкөлөрдө билим берүү тармагында билим алган аябай күчтүү биздин кадрлар бар. Ошолорду корпустон чакырып, анан ошолор менен бир талкуу жаратып, жаңы бир реформа үстүндө иштеп, мамлекетке жаңы бир визион, жаңы бир программа, жаңы бир система менен ишти алдыга жылдырса болот. Бул 2-3 жыл ичинде же болбосо бир узак мөөнөткө 5 жылдык бир программа түзүп, ошонун алкагында иш алып барса, билим берүү тармагына өтө чоң бир өзгөрүүлөр жасаса болот деп ишенем да. Алмаз мырза, ошондой кадрларды алып келиш үчүн акча маселеси чечилиши керекпи? Албетте бул жерде эң чоң маселе бул акча маселеси. Себеп дегенде бир кадр келип мамлекет үчүн жакшы иштеш үчүн ага айлык акын толук жакшы төлөп бериш керек. Ошол эле учурда бизде Кыргызстанда эң аз айлыкты ошол билим берүү тармагында беребиз да. Менимче мына өнүккөн өлкөлөрдүн алып карасак эң көп айлыкты ошол мугалимдерге берилет, билим берүү министрлигине берилет. Ошол эле учурда биз дагы мына жаңы кадрларды алып келсек алардын айлыктарын мына 1,000 доллардан даже 2,000-3,000 долларга чейин көтөрүп бериш керек. Себеп дегенде жаңы келген күчтүү кадр өзүнүн ошол баягы тажрыйбасын колдонуп мамлекетке иштеп бериш үчүн ал семьясыны, бала чакасын ойлонбой тургандай болуш керек. Ошон үчүн албетте бул жерде айлык акы дагы чоң ролду ойнойт. Эгерде биз айлык акы маянасын чечип берсек, анда мен ишенем ошол чет өлкөдө окуп билим алып уже тажрыйба топтоп калган кадрлар келүүгө даяр. Мына мен өзүм дагы 19 жылдан бери Америка, Германия, Японияда окуп иштеп келдим. Бирок ошол алган тажрыйбаны азыр эми мамлекет үчүн колдонуш үчүн азыр келип бул жакта өзүбүздүн академияны ачып, мына 2 жыл ичинде 150 баланы 72 бала Америкага, 52 бала Европанын өлкөлөргө кетти да. Муну кылса болот. Буга биз даяр
даярбыз. Болгону бул жерде эгерде мамлекет мүмкүнчүлүк берип ошол жаштарды тартса, анда көптөгөн маошонда жаш кадрлар бар. Алар мамлекет үчүн бардык нерсени кылганга биз даярбыз да. Кеңешбек мырза, ушул Алмаз мырза айтып кеткендей эле каржы маселесин чечүү менен бирге эле биз ушул билим берүү системасын өзгөртө алабызбы? Жок деп айткым келип атат. Себеби бардык нерсени Алмаз мырзанын эмнеси айтканы жакты, бул видение деп коет, визион деп айтып кетти. Бул көрө бил мындай келечекте бир 4-5 жылдык бир жакшы бир программаны иштеп чыкса, ошол талуулуу болгон билим берүү системасындагы талуулуу болуп калган бүгүнкү күндө кризиске кептелген проблемаларды чечүүнүн жолдорун сунуш кыла турган бир алгылыктуу бир ойлор менен келе турган болсо, ошол нерселерди сүрөсөк жакшы болмок деп ойлойм да. Ошол менен эле биргеликте биз өзүбүз дагы коомчулук дегенде ошол министрликтерди бардыгын өкмөттү алып келе турган жогорку кеңеш дагы өзүнө суроо берсе дагы жакшы болмок. Себеби канчалык деңгээлде ошол алып келген министр канчалык деңгээлде өзүнүн тикелей тике өзүнүн функциясын бир күндө аткарып турат, же болбосо ак үй менен көк үйдүн ичинде эле ушу ар жактарга чапкылап жүрүп өзүнө жүктөлгөн жумуштарды аткарып атабы, аткарбай атабы, ошол дагы эң маанилүү суроолордун дагы бирөөсү да. Анан келген адам ошол кандай программасы менен келе турган болсо дагы минимум бир 3 жылдык ошол адамга мүмкүнчүлүк бере турган болсо, өзүнүн командасы менен келе турган болсо ошол нерселерди алып барат эле дейм да. Менин оюм боюнча азыр Кыргызстандын учу кур эмес. Алмаз мырза сыяктуу сыртта окуп тажрыйба топтоп келген балдар көп. Бирок ошол балдар мынал айлык акчасына дагы ыраазы болуп эле иштеши мүмкүн. Бирок ошолорго мүмкүнчүлүк, анан саясий колдоо дагы ошончолук эле бир маанилүү учурлардын бирөөсү деп айткым келип атат да. Кыргызстанда билим берүү системасын реформа кылуу маселеси көп жылдан бери эле көтөрүлүп келет. Бирок жылыш болбой, тескерисинче артка кетип жатканына эмне себеп болууда? Бизде алгылыктуу бир мындай келген министр уюштуруучу болуп ар кайсы тараптардын ойлорун бирге бириктирип туруп анан алдына сүйрөй турган бир уюштуруу маселеси менен иштей турган адам болсо бир алдына чыгат болчу да. Себеби биз бир жагынан баштайбыз, эми эле иштеп жаткан мезгилде бул жагы туура эмес болуп калды, бул жакка кетиш керек дейт дагы, анан кийин ошон менен чала чапкыт болуп эле ушинтип бир үз мүдүрүлүп эле эме чатышып эле келе жатабыз да. Алмаз мырза, ушул эле суроого кыскача сиздин оюңуз. Менимче баягы алдыга жылбай жатканын себеби бизде реформа жасалып атат деп айтууга өтө кыйын. Реформаны кандай кылалы? Реформа жасаш үчүн эрк керек. Анан реформаны жасаардан мурда биринчи маселе проблеманын негизги өзөктөрү эмнеде, мына ошону карап чыгыш керек да. Ошого карап туруп анан эгерде проблеманын өзөктөрүн биз негизги маселелерди тапсак, анда ошого карап туруп анан реформа жасаш керек. Биз негизги ошо көйгөйдүн өзөгү эмнеде? Бул жерде көйгөйдүн негизги маселелери көп. Биринчиден баягы эмеде визион жок болуп атат да. Визион болбогондон кийин ал визиону жок мамлекет, бул баягы максаты жок эле адамдай болуп калат да. Каяка барышты эмнесин билбегенде, жана бир кино бар эмеспи, баягы өзүн белгисиз маршрут деген сыяктуу, ошондой эле болот да. Биринчи визионду белгилешибиз керек. Биз кимбиз, биз эмне кылабыз, биздин максатыбыз эмне. Анан ушуга жараша билим берүү тармагыны түп тамыры менен системаны өзгөртүш керек, кадрларды даярдаш керек. Анан ага албетте мамлекет тарабынан сөз түрдө бюджетти көбүрөөк бөлүп аракет кылса, анда бул маселелерди чечсе болот. Эң негизгиси маселе ошол жакшы бир программа керек. Ошол программанын негизинде дисциплина менен команданы алып келип алдыга карай аракет кылса бул чечилет. Бул чечилбей турган маселе эмес да. Алмаз мырза, Кыргызстандын билим берүүнүн сапатын жакшыртуу үчүн кандай сунуштарды айта аласыз дагы?
Мен сунушум биринчиден ошол жанагы команда кадр алып келишибиз керек. Анан алар менен отуруп туруп, азыркы учурда билим берүү тармагындагы маселелердин баарын талкуулап туруп, ошого жараша жаңы бир программа иштеп чыгышыбыз керек. Анан да дүйнөлүк стандарттагы азыр трендди жакшы анализдешибиз керек. Дүйнө кайка баратат, эмне болуп баратат? Мына бизде азыр дагы деле мурдагы Советтер Союзундагы система менен келе табыста керексиз сабактар өтө көп. Сабактарды азайтыш керек. Анан бизге Кыргызстандын өнүгүүсү эмнелер керек, бираз эркиндик бериш керек, креативдүү болгонго үйрөтүшүбүз керек болуп атат. Мына азыр биз байкайбыз, мектептерде 15 кече сабак бар. Америка, Европаны алып барса, аларда 4-5 эле сабак бар да. Керектүү нерсени окуш керек. Азыр эң негизгиси балага келечекте эмне керек? Мына ошону жакшы байкаш керек. Мына биздин жүргүзгөн анализдин негизинде азыр балдар, биздин балдар англис тилин мыкты билиш керек. Муну дүйнөлүк стандартта. Экинчиден ошол компьютерду, программаны жакшы билиш керек. Үчүнчүдөн интеллектуалдык деңгээлин көтөрүш керек. Бизде жаштардын интеллектуалдык деңгээли өтө төмөн. Себептен китеп окушпайт, өздөрүн өнүктүрбөйт. Бул өтө орчундуу маселелер. Ошол эле учурда балдарды креативдүү болгонго үйрөтүш керек. Анан инновацияны жакшы пайдаланыш керек. Мына ушуларды балдарга керектүү нерселерге биз көбүрөөк басым жасасак, анда алдыга жылуу бат эле болот да. А биз керексиз сабактар менен даже мына көп байкайбыз, балдар мектепке баргысы келбейт сабактарга. Эмне үчүн? Потому что барганда ал жактан кызыгы жок да. 10-15 сабак менен баланы кыйнап эле убактысын алып атабыз. Азыр мына Финляндияны алып карайлы, же болбосо Канада, Австралияны алып карасак, аларда ушунчалык система жакшы баратат. Өздөрүгө эмне келечекте бизге эмне керек? Мамлекеттин максат пландары эмне? Мына ошого карап бардык билим берүү тармагындагы бирме-бир иш алып барышат да. Менимче азыр биз жаштарды ошого карап даярдашыбыз керек. Балдарга мына япондор сыяктуу туура максат койгонду, максатка жетиш үчүн ар бир баланын күнүмдүк, жыл, жумалык, айлык, жылдык план түзгөндү, анан ошол планды ишке ашыш үчүн сөзсүз түрдө дисциплина керектигин үйрөтүшүбүз керек. Бул япондордон биздин ала турган көп жакшы жактары бар. Экинчиден мына немистерди алып кара турган болсок, немистерде тригольник деп бир системасы бар. Атене бала, анан ар бир мектепте калыч канцлер деп коет, чогуу иштешет. А бизде эмне? Бизде мектепке качан ремонтко акча керек болгондо атенени чакырабыз, же болбосо ошону менен атенеде качан бала бүтүп атканда же 11 класска келгенде гана ойгоно да эми окутуш керек. Нет, биз ар бир бала менен индивидуальный мектептен Алмаз мырза. Тилекке каршы убактыбыз соңуна келип калды. Студиябызга келип маек куруп бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Эскерте кетсек, бизде билим берүү тармагы боюнча серепчи Кеңешбек Сайназаров жана Advance билим берүү академиясынын директору Алмаз Арапов конокто болушту. Бишкек шаардык соту улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин имаратында мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди үй камагына чыгаруу боюнча адвокаттардын апелляциялык арызын карады. Жогорку соттун басма сөз кызматы тараткан маалыматка караганда, сот жактоочулардын арызын канааттандырган жок. Башкача айтканда, 1 май райондук сотунун Атамбаевди 26 октябрга чейин камакта калтырган чечимин шаардык сот да күчүндө калтырды. Ушул эле күнү Атамбаевдин кармалышын мыйзамдуулугу боюнча арызы каралып, сот аны да канааттандырды. 7-8 августта Койташ айылында болгон окуяларды иликтөө үчүн түзүлгөн мамлекеттик комиссия ишин баштады. Вице-премьер-министр Жеңиш Ыразаков жетектеген бул комиссиянын курамына Жогорку Кеңештин 7 депутаты жана күч түзүмдөрдүн ардагерлери, коомдук саясий ишмерлер кирген. Комиссия Койташта окуянын бардык жагдайларын объективдүү жана калыс иликтеп чыгып, бир ай ичинде Жогорку Кеңешке маалымат берүү үчүн корутунду даярдай турганы айтылууда. Сөздү кабарчыбыз улантат. Бул 7-8 августта Койташ айылындагы мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин үйүндө болгон. УКМК тарабынан Атамбаевди кармоо операциясы башталып, Атамбаевдин тарапташтары тарабынан массалык башаламандык уюштурулган. Жалпы жыйынтыгында 140 адам жаракат алып, спецназдарды барымтага алышкан. Жалпысынан Койташтагы окуяларга байланыштуу Алмазбек Атамбаевден башка 4 адам камакка алынган. Алар массалык башаламандык уюштуруу беренелери боюнча кармалды. Дал ушул Койташтагы окуяны дыкат иликтөө максатында атайын комиссия түзүлгөн. Бирок ага мүчө болгон мурдагы акыйкатчы Турсунбек Акун өз ыктыяры менен комиссиядан чыкканын билдирди. Ушул Батукаевдин ишине күнөөлүү ошол болгон, ошол команда берген деп айтып чыккан адамдын биримин. Анан бул иш Батукаевдин ишине, Атамбаевдин ишине байланыштуу болуп аткандан кийин, анын өзүнө да байланыштуу болуп аткандан кийин бул иш аягына чыкмайынча мен күбө катары өтүп атам. Азыр Батукаевдин иши боюнча суралып келдим буга чейин, азыр чакырган жок. Бирок ушунун аягына чыкмайынча менин катышуум кичине моралдык жактан, этикалык жактан туура болбой калат. Анткени тергөө аягына чыксын, ким күнөөлүү экенин далилдесин. Көп узабай укук коргоочу Рита Карасартова түзүлгөн комиссиянын курамына нааразычылыгын билдирип чыкты.
парламенттік комиссия, ова, біздің мұзамсыз қадамдарымыздан ұшындай ауал сүзіліп, ұшындай қырдалға келді деп, алар айталауы деген бұл чоң мәселе да. Осы үшін бүгінгі күнді комиссияға бір дағы мұндай аты чыққан ұқы қорғаушылар қосылып, ұшындай қырдал, ұшын үшін түзілген, ұшындай жиынтық өзіміз үшін, біз өзіміздің еліміз үшін, өзіміздің билігіміз үшін, емнені сұрамыз қылдық, ұлттық қауіпсіздік қызметі қасиеттерінен қата кетірді, ГИМ-аға ұшындай рұқсат берді, ұшындай дестетіп, ұшындай қимыл әрекетін жасағанға деген мәселелерді біліш үшін, осы ондай көзқарандысыз оқу құрылшылар келсе, анда аның комиссияның қорытындысы мындай салмақтырақ болмақ. 19 адамдан тұрған комиссияның құрамында үкімет өкілдері, жоғарғы кеңесінің депутаттары жана қоғамдық шемерлер бар. Алар эми окуяны ине жибине чейин калыс иликтеп берүүнү убада кылышууда. Койташ боюнча, кырдал боюнча комиссия түзүлдү. Ал жерде 19 адамдан түзүлгөн. Кечээ күнү биринчи отурум болду. Анын төрагасы вице-премьер Ыразаков Жеңиш Парпеевич, анын орун басары менен иликтөө болгон иш боюнча иликтеп мындай калыс иликтеп чыгуу боюнча эле ал калганына комиссиянын кечээ биринчи отуруму болду. Биз ал жерде секретариатты шайлап алдык. Ал жерден секретариат иштеп, Кудай буйруса эртеңки саат 3:00 дагы комиссиянын отуруму чакырдык. Аталган комиссия Койташтагы окуялар боюнча иликтөөнүн жыйынтыгын эрежеге ылайык 2 ай аралыгында жогорку кеңешке алып чыгуулары керек. Андан соң гана сот өз ишин улантат. Мадан Талай, Адилет Марсбеков, 5-чи канал. Москвада дарыланып жаткан Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын жетекчиси Самат Курманкуловдун ден соолугунда оң жылыштар бар. Ал азыр жандандыруу бөлүмүндө өз алдынча дем алып жатат. Бирок толук эс учуна келе элек. Эртең 5 сентябрда жалпы палатага которуу пландалууда. Андан сырткары жакынкы күндөрү Москва шаарынын реабилитациялык борборлорунун бирине которуу үчүн Кыргызстандын жана Орусиянын саламаттыкты сактоо министрликтеринин ортосунда сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Бул тууралуу бүгүн саламаттыкты сактоо министри басма сөз кызматы кабарлады. Оорулууну транспортировкалоо, Москвада адистерди чакыруу жана нейрохирургия борборунда анын дарыланышын каржылоону мамлекет өз мойнуна алган. 7 августта мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясында катуу жаракат алган Курманкулов 12 августта Москва шаарынын Бурденко атындагы нейрохирургия борборуна жеткирилген. 7 августта мурдагы президент Алмазбек Атамбаевды кармоо операциясы учурунда ок тийип каза тапкан Үсөн Ниязбековдун жакындары тез-тез чогулуп эскерип турат. Маркумдун апасы Өктөм Мамаева баласы элинин тынчтыгы үчүн жан бергенин айтып, күнөөлүүлөр мыйзам алдында жооп берет деген үмүттө. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкери полковник Үсөнбек Ниязбековго бул эрдик үчүн көзөткөн соң эгемендик майрамынын алдында эрдик медали ыйгарылган. Ушул Койташтагы кырдаалдан улам көз жумган УКМКнын кызматкери полковник Үсөнбай Ниязбековго жакында эле мамлекет башчы тарабынан эрдик сыйлыгы ыйгарылды. Бирок канчалык даражадагы сыйлык берилбесин маркумдун үй-бүлөсү үчүн анын көзү тирүү турганы ажеп эле. Кабыргасы кайышып турган апасы Өктөм Мамашева өз уулун жоготуу оор экенин айтып, анын балалык кезине сарысып салды. Үсөн менен Асан экөө мектепке Макаренко мектебине окушту, Оштогу. Макаренко мектебинде 8-чи класска чейин. Үсөн жакшы окуучу ошондо эле. Аябай китепти жакшы окуучу, жанагындай көркөм адабиятты абдан көп берилип окуучу. Анан кийин жакшы бүттү. Анан 8-чи класс бүткөндөн кийин мына бул Бишкектеги Суворов училищесине алып келдик. Балалыгын Ош жергесинде өткөргөн маркум Үсөн Ниязбеков үй-бүлөдө 4-1 тууган. Алардын баары аскерде кызмат өтөөгө умтулуп, акыры бул тармакта билимдерин тереңдетти. Бир туугандардын арасында Үсөн Ниязбеков өзгөчө мекенин сүйгөн. Ага ак кызматын өтөйм деген патриот мырза болгон. Биринчи үй-бүлөсүндө ар кандай болот экен, 4 баласы менен ажырашып, кийин экинчи үй-бүлө кырды. Экинчи үй-бүлөсүнүн 2 баласы бар. Эми ошо 6 баласы жетим калды. Эми, конечно, ар бир эне үчүн бул баланы жоготуу деген өтө оор
кечкинге калабайтын. Ал эми маркумдун негизи Асан Үсөновтун айтымында ал бир эле бир тууган эмес, досу сырдашы болгонун айтат. Мектепте окуп жүргөн кезинде эле билимге умтулган, тырышчаак, спортко жакын, башкалардан жакшылыгын аябаган биришен адам болгонун эскерди. Эми баягы ийин жөнүндө көп деле айта албайт экенсиң. Мындай кайсы жакшы жактарын эми ийин эң лучше вот адамдардын ичинен чоно лучше всех дегенди. А для меня был идеалом, идеал болчу. Үй бүлөдөн кийин эле кесибин биринчи орунга койгон Ниязбеков эл аралык деңгээлдеги атайын операцияларга катышып, ата мекенге 20 жылга жакын ак кызматын өтөдү. Мекен үчүн иштеди, эл үчүн иштеди десек болот. Биздин үй бүлө аябай чоң жоготту. Туш болду. Мындай жоготуну биз эч кимге каалабайбыз. Элдин ынтымагы деди, тынчылык деди, коргонуп ок чыгарбастан өзүн курмандыкка бергени бул батырлык деп эсептейбиз биздин бир тууганыбызды. УКМКнын төрагасы Орозбек Опумпаев 13 августта Бишкекте өткөн басма сөз жыйынында соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгына таянып, Ниязбековду өлтүрүш үчүн түз эле жүрөккө атышканын айткан. Ага өлгөндөн кийин полковник наамы берилген. Үсөнбек Ниязбековдун өлүмүнө тиешелүү деп Койташ окуясында катышып жүргөн 30 жаштагы жаран кармалган. Маркумдун артында 2 кыз, 4 бала калды. Үсөнбек Ниязбековдун элеси түбөлүк жашайт. Айтолкун Напяева, Кудрат Ташмурзаев, 5-чи канал. Сиздер 5-чи каналда жаңылыктардын кечке чыгарылышы менен таанышып жатасыздар. Эми берүүнүн 2-чи бөлүгүн өтөлү. Президент Сооронбай Жээнбеков өкмөт башчыны кабыл алды. Тоо кендеги тоо келдик, Сары Чат Эрташ коругунун картасы өзгөртүлгөнү анык болду. Унаа салыгын өз убагында төкпөгөндөр текшерилүүдө. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев менен жолукту. Өлкөнүн социалдык-экономикалык өнүгүүсү, социалдык-экономикалык инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашыруу боюнча чаралар жөнүндө пикир алмашуу болду. Мамлекет башчысы өкмөттүн социалдык оң жана терс көрүнүштөргө, күнүмдүк жашоодогу ар кыл чакырыктарга тез реакция кылып, тиешелүү чараларды ыкчам көрүшү зарылдыгын белгиледи. Президент өкмөттүн негизги милдети экономиканы өнүктүрүү, элдин жашоосун жакшыртуу ишине тоскоол болчу факторлор дээрлик жок экенин баса белгиледи. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат коррупциялык зыяндын ордун толтуруу үчүн ачылган бирдиктүү депозиттик эсепке 39 миллион 735 миң сомдон ашуун акча которду. Бул тууралуу аталган мекемеден кабарлашты. Ушуну менен Финполиция эсепке которгон каражаттын жалпы суммасы 795 миллион 488 миң сомдон ашты. Депозиттик эсеп 2018 жылдын июль айында президент Сооронбай Жээнбековдун буйругу менен түзүлгөн. Башкы прокуратурага, Финполицияга, УКМКга, Ички иштер министрлигине жем курулурдон кайтарылган каражатты ушул эсепке которуу милдети жүктөлгөн. Бишкек шаарынын Лени райондук соту мурдагы мэрлер Кубанычбек Кулматов менен Албек Ибраимовдун ишин кароону улантты. Анда судья Кубанычбек Касымбеков айыпталуучулардын бөгөт чарасын кароо зарыл экенин белгиледи. Прокурорлор абак мөөнөтүн узартууну суранса, адвокаттар бошотуу жөнүндө өтүнүч киргизди. Сот эки тараптын сунуштарын карап чыгып, экс-мэрлердин абактагы мөөнөтүн 6 ноябрга чейин узарткан чечимин чыгарды. Кулматов Бишкектин четиндеги Калыс Ордо конушундагы мектепти курууга кеткен 2 миллион долларды пайдаланууда жемкорлукка барган деп соттолду. Ибраимовка Ысык Көлдөгү Күнөстүү Жээк пансионатын сатууда мамлекетке 152 миллион сомдук зыян келтирген. Дастан ишканасын жетектеп турганда 275 миң доллар өлчөмүндө мыйзамсыз сыяк алган жана Бишкектин түштүгүндөгү 5 гектар жерди мыйзамсыз бөлүп берүүгө тиешеси бар деген айыптар коюлган. Сары Чат Эрташ коругунун картасы өзгөртүлгөнү анык болду. Бирок ал кичирейбей, тескерисинче кеңейтилгенин курчап турган чөйрөнү коргоо агенттиги маалымдоодо. Центра Gold Inc. компаниясына 16 000 гектар жердин берилгени чын. Бирок ал коруктун аймагынан эмес. Буга чейин кең чалгындоого Сары Чат Эрташ коругуна 16 000 гектар жер берилип кеткени тууралуу Азаттык жазып чыккан. Кыргыз өкмөтү аны дароо төгүндөдү. Анда 16 000 гектар жер кайдан берилди? Сөзү кабарчыбыз Кутман Маматазимов.
Сарычат Эриштам корғынын картасына екі рет толықтау жана өзгертуу киргизилген. 2009 жылы 60 000 гектардан ашуун жер корукка кошулган. Ал эми 2013 жылы коруктун чекарасына өзгөчө коруктагы тилкелер түзүлгөн. Бул эч бир чалгындоо ишин жүргүзүүгө мыйзам жол бербейт деген макам. 2009 жылы тышкы чекараны Кумтөрдүн конституциялык площади аныкталып калгандан кийин 2009 жылы биз тышкы чекараны Сарычат Эриштамдын биринчи бак уюшулган тышкы чекарасына толуктоо түздөө маалыматты киргизгенбиз биз. Чтоб Кумтөр менен талашпаш үчүн. Андан кийин 2013 жылы жана буферди мамлекеттик запаста турган жерди биз кайра өзгөчө корулчу жараш аймакка которуп алып атабыз. Кыргыз өкмөтү центрага берген 16 000 гектар аянт азыркы ген казылып жаткан жердин айланасы. Башкача айтканда, карьердин тегеретесин иштетүүгө уруксат берилген. Ал аймак Сарычат Эриштам коругуна кирбейт, бирок Давыдов лысый мөңгүлөрү кошо берилип кетти. 10 000 гектар мындай тоголок болуп уюшулган, радиусу мындай уюшулган. Андан 16 000 гектар тегер четинен кирип атпайбы? Мына ошондо 16 000 гектар болгондо лысый, Давыдов, Петрова кирип атабы? Кирип кетти. Мына ошол мөңгүлөрдү кошо 16 000 гектар жерди Кыргызстан центрага 2009 жылы берген. Мунун эсебинен өлкөнүн Кумтөрдөгү үлүшү 15-33% көтөрүлгөн. Андан кийин нааразылыктар күчөп 2012 жылы аталган жерди кайтарып алуу боюнча өкмөттүн токтому чыккан. Бирок ал токтом жер кодексине күчүнө киргенден кийин күчүн жоготкондуктан бүгүнкү өкмөт ошол 2009 жылкы келишим боюнча иш алып барып жатканы маалымдалууда. Ушул жер кодексине басылган 26 000 гектар жер Кыргыз өкмөтү 1994 жылы Кумтөр боюнча концессиялык келишимди бекиткен. Ал эми коруктун аймагы 1995 жылы аныкталган. 2009 жылы Кумтөргө 16 000 гектар дагы жер берилип, жалпы аянты 26 гектарга жеткен. Андан соң курчап турган чөйрөнү коргоо агенттиги коруктун калган аймагын кеңейтип бекиткен. Ошол жылдан тартып Кумтөр кени менен коруктун чек арасы тааныкталган болуп эсептелет. Коруктун аймагында аркар, кулча, барс жана башка сейрек кездешүүчү жаныбарлар бар. Отман Маматазимов, Исмат Ибрагимов, 5-чи канал. Бишкек токмок кант газ бөлүштүрүү станциялары жаңыланды. Эми 61-чи чакырымда жайгашкан калктуу конуштарды газ менен үзгүлтүксүз камсыздоо маселеси жолго коюлду. Газпром Кыргызстан компаниясы андан ары Ысык Көл жана Нарын областтарындагы калкты газ менен камсыз кылууну ниет кылып жатат. Планга ылайык жакынкы жылдарда өлкөнүн 60%ында газга болгон муктаждык жолго коюлушу керек. Теманы кабарчыбыз улантат. Бишкек токмок газ бөлүштүрүү түтүктөрү 1971 жылы тартылган. Жарым кылымга жакын жаңыртылбаган түтүктөр эскирип, иш бербей калгандыктан аны жаңылоо Газпром Кыргызстандын биринчи 5 жылдык программасына кирген. 2 сентябрда газ түтүктөрүн жаңылаган мекеме эми токмоктуктарга туруктуу газ берүүнү убада кылып жатат. Бишкек кан токмок деген магистралдык газопровод атыбын 0 километринде турабыз. Бул жерде азыр тазалоочу жабдыктарды кое берүүчү камера деп коет. Бул жерде жаңы газопровод атыбатты куруп бүттүк. Анын узундугу 61 километр. Бул эми Газпром Кыргызстандын инвестициялык программасынын негизинде жасалып атат. Буга чейин Ташкент, Бишкек, Алматы шаарларын камтыган чоң магистралдык газ түтүгү курулуп бүттү. Эми өлкөгө келген газдын кубаттуулугу да 2 эсе көбөйгөн. Мындан улам Бишкек Сокулук, Кант, Токмок газ бөлүштүрүүчү станциялар оңдолуп, жаңыланган жалпы газ бөлүштүрүүчү түтүктөрдүн узундугу 700 чакырымга барат. Мындан 40 000 жакын үй бүлө газ пайдалануу мүмкүнчүлүгүн алды. Учурда Токмок шаарында 14592 газ колдонуучу абонент бар. 9 өндүрүш мекемелери, 97 коммуналдык мекемелери менен Токмок жылуулуктун 4 от казаны бул газ менен камсыздалат. Газ бөлүштүрүү станциялары заман талабына ылайык жаңы технологиялар менен жабдылган. Анда бардык процесстерди компьютер же планшеттин жардамы менен эле көзөмөлдөп турат. Бул газ бөлүштүрүүчү станция автоматташтырылган башкаруу системасы аркылуу иштейт. Анда бардык параметрлер көзөмөлдөп турат. Эгер авариялык кырдаал жаралып калса, газ берүү автоматтык түрдө экинчи кошумча түтүккө өтөт. Газдын агымы, басымы, кошулмаларынын баарын планшет аркылуу байкап турууга болот. 2014 жылы өлкөдө калктын болгону 22% гана газ менен камсыздалган. Бул көрсөткүч 2018 жылы 30%га чейин жеткен. Ал эми алдыдагы 5 жылда калктын 60%ын газ менен камсыз кылуу маселеси пландалууда. Мунарбек Жоргомов, Талас Аманбеков, 5-чи канал. Мыйзамга ылайык бир мүлккө жылына бир жолу салык төлөнөт. Бул жылы транспорт салыгын төлөө мөөнөтү 2 сентябрга чейин каралган. Бирок айдоочулардын баары эле салыкты төлөп бүтө элек. Мындан улам салык кызматы жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы менен биргеликте унаага убагында салык төлөбөгөн жарандарды аныктоо боюнча рейд уюштурду. Сильно.
Майык кызматкерлери тарабынан токтотулуп жаткан булуналар жол кыймылынын эрежелерин бузган эмес. Эскерте кетсек, транспорт башкармалыгы 2 сентябрга чейин унааларга салык төлөнүшү керектигин айткан. Бүгүн пландык рейдтин негизинде 40 жакын унаа токтотулуп, алардын 6-сына акт түзүлдү. Унаа салыгын убагында төкпөгөн айдоочулар жол кыймылынын көзөмөлдөө кызматкерлеринин аларды токтотконуна нааразы болуп, салык кызматкерлерине орой мамиле кылгандары да болду. А что, мындай простить нельзя, да, у вас? У вас надо только обязательно писать надо, да? Бун жазып координатын жазып алам данныйында. Ага. Если компьютерден чыкса, все разговоры. Если компьютерден чыкпаса, да придется уплатить. В смысле? Быйыл айдоочуларга жеңилдиктер каралууда. Маселен, буга чейин мыйзамга ылайык убагында салык төлөбөгөн унаалар айып жайына киргизилсе, бүгүнкү күндө болгону акт түзүлүүдө. Ал эми салык төлөгөн жарандарга төлөгөндүгүн тастыктоо иретинде унаалардын маңдайына акысыз чаптама чапталууда. 4-чү топтогу мүлк салыгынын 2019 жылга төлөбөгөн жарандарга жана юридикалык жактарга текшерүү боюнча атайын иш-чаралар жүргүзүлөт. 2 сааттын ичинде 40 машина токтотулуп, анын ичинен акт түзүлдү. Салык кызматы айдоочулардан автоуна айдоо укугуна карата күбөлүк менен техпаспорттон тышкары салыктын төлөнгөндүгү тууралуу маалыматта жанына алып жүрүүсүн суранат. Себеби бүгүндөн баштап транспорт салыгын төлөө мөөнөтү аяктаганы менен салык жыйноо улана берет. Акыркы 8 ай аралыгында транспорт салыгынан мамлекетке 645,2 млн сом түшкөн. Айжамал Бакытбек кызы, Денис Курганов, 5-канал. Эми спорт кабарларынан. Кыргызстандын футбол боюнча курама командасы үчүн 2022 жылы Катарда өтө турган дүйнө чемпионатына тандоо оюндарынын 2-баскычы 5 сентябрда башталат. Алгачкы оюн катары Ак Шумкарлар Дүйшөнбү шаарында Тажикстандын курама командасы менен беттешет. Бул оюнга даярданыш үчүн башкы машыктыруучу Александр Кристинин курама командага 23 оюнчуну чакырган. Команданын даярдыгы 1 сентябрда башталып, алгачкы машыгуусу Кант шаарында өттү. 5 сентябрда болуп турган оюнга Тажикстандын курама командасы да кызуу даярдык көрүүдө. Команданы учурда өзбекстандык машыктыруучу Усман Тошиев машыктырып жатат. Тандоо оюндарынын 2-баскычы 5 сентябрда башталып, 2020-жылдын 9-июнуна чейин уланат. Жыйынтыгында 8 тайпанын жеңүүчүсү жана 2-орунду ээлеген 4 мыкты команда 2023-жылы Кытайда өтө турган Азия Кубогуна жана 2022-жылы Катарда боло турган дүйнө чемпионатынын акыркы тандоо оюндары жолдом алат. Бүгүнкү кечтин негизги маалыматтар өзөгүн мына ушул окуялар түздү. Ушул жана башка кабарлар менен биздин каналдын интернеттеги баракчаларынан дагы тааныша аласыздар. Ал эми азыр эфирди Нарын Айыптын кээ ошондой берүүсү улантат. Нарын мырза, бүгүн кайсы темада кеп козгойсуз? Бүгүн Атамбаевдин тарапташтары УКМ каналына чыгып алып, биздин иш адал, биз баары бир жеңебиз, биздин иш туура, биздин айтканыбыз туура деп митинг өткөрүштү. Ушуну менен байланыштуу нерселер. Анда сизге тунук эфирге алайык, ийгилик. Мына ушундай маалыматтар менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Кайрадан эфирден жолугушканча.